Кондиционер, Dakan. Ochildim dakanida, uning ishga kuchli oldim. Kallani arzon kallani. Mana bu ikki uldat qo'yishim yaqin yaqin qaqlab chiqdi. Ойнойт го, жаныбар ойнойт. Окей. Жерге жакын, сууга кайымдай жоон жолпу, көкүрөк баштуу экен да жаныбар мынакей. Белдүү ат экен да, белдүү, а. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад базар коргон Жоон айылынан мондай жоон жолпу кыргыздын бир тектүү жылкысынан сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр жакшы кылып ээсинен маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, мондай баягы аркага ат издегендер бар го, алдыга аркага деп калышты го азыр. Ошонун аркасына так түшө турган ат экен да, улагы тама экен, кудай кааласа. Видеолору дагы бар экен. Эгер жакшы видеолору болсо, кудай кааласа, кошуп койгонго аракет кылабыз, ака, а? Кошуп дагы коебуз буюрса. Анда эмесе аттын маалыматын, ака, бир четтен баштай берели. Кудай кааласа, мунун жашы 5 асы. Жашы боюнча 5 асы экен, туугандар. Линиясы дакан урук, ачыдан чыккан. Өзү да мына акманда. Бир эки палбан бала бар, ошолор чыгарып жүргөн да. Улагы ишеничтүү, кудай кааласа, улагы зор. Улагына жооп беребиз, ака, а? Жок, возвраты менен берем. Улагы видеолорун полный жөнөтөм да, кийин чалса, ошолорго деле. Болду. Окей. Улакка чабылып, такшалып, мындай далилдери менен коебуз, кудай кааласа, сатууга. Эгер жактырсаңар, Бечара келип ала бересиңер. арык да азырчы. Эми эме болду да. Бирок көчтүү ат экен, ака, а? Ооба, көчтүү ат. Эми өзүнө келди да. Улагы совсем зор бунун. Өзү, ака, мындай Жаман чыйрак жылкы. ушундай экен, а? Ден соолугу таза. Жебитиши зор экен, кудай кааласа. Колу жакшы. Бою ушу 1.50 тегерек. Бою 50тин тегереги, ака? Бою 1.50тин тегерек. Чоң көрүнөт экен, ака, а? Бул көчтүү үчүн чоң көрүнөт окшойт, ака. Буну баа койсоң, өзү хам пачка болуп калат булчу, тапыштык болуп. Квадрат экен да, ака? Квадрат болуп калат. Эми эме байлады да, эт байлады да. Жакшы. Семире баштады эми. Алтын портер алдым эле экен. Ошого тыйын жетпей калды. Ошого эле сатып атам. Жакшы. Портер болуп калсын, ака. Алып койдум эле. Бычак ойнойт деп, а? Ооба. Өзү, ака, балаңызга нак түшө турган экен да, ака, белдүү экен жаныбар. Улак ачкандан кийин өзүңө макан болбосоң, өтө тез дейт. Адам түшүрүп коет дейби, а? Топтун арасында улак ачкандан кийин өтө катуу чыгат дейт. Эгер балаңызга айтып эме кылсаңыз, алып кала турган болсоңуз, ошо балаңызга айтып коюң, улак ачкандан кийин маканыраак болсун, топтун ичинен өтө катуу чыгат дейт. Жаныбар уже баягы китебин окуп койгон ат экен да, ака, а? Ооба. Бардыгына үйрөнгөн ат экен да жаныбар. Кыскасы, бир баланы улакчы кылгыдай ат экен, ака, а? Ооба. Жакшы. Адахан, бияка жакыныраак түшүр десең, жакындан жакшы кылып аттын кашкабагын, көкүрөк башын тартып коелу. Мынакей. Аттын көкүрөк башы жаныбар. Өзү баягы калласы өзү бир ат деген ушу келди, ака, а? Кочкор тумшукта калласы хам зор. Мынакей. Аттын калласы жакшы экен. Көкүрөк, моюн мындай курсактуу, белдүү ат экен ат. Мынакей. Оң жака буруп койчу. Ал. Машалла, машалла, мынакей. Аркага ат издегендер болсо, мындай белдүү, мындай сан көчтөрү дагы жакшы экен жаныбар. Болду, нары бери чаптырып коебузбу, ака, кичине жеңилдиктерин же туруп калды беле ат, ака? Ат кичине туруп калды эле да, сокпой эле койсокпу. Майли, ака, бирок жеңил, жакшы экен ат, а? Ооба, жеңил, бардыгына жооп берем, кудай кааласа. Ака, баасын канча коебуз, ака? Баасын эле мындай эле жакын эле коем. Бийик койбойм. 220 000 деп эле. 220 000 сом. 220 000. Соодалашуу жолдору бар экен, э? Ооба. Аке, колго караганы, жооштуктары кандай экен? Өзү Такага жоош. туруштары? Жоош. Ошону айтпай калды окшойт. Төрт бүтүн жаңы такалат койдум. Ден соолук, ичип жеш, баардыгына жооп, кудай кааласа. Бутунда урунган сурунган жерлери жок экен, э, төбөлөнгөн жерлери? Бир алине тебеленген жери бар, аялга жакшы болуп калган. Эми, аке, улакка чуркаган аттыкы төбөлөнгөн жери болбой калса. Окей. Таза, буга суга андай неме жок. Бул жак коро жылкы. Ha, жакшы. Кыскасы, жоош экен, аке, караган, а үркүп сүрккөн адаттары жок. Жаш бала деле карай берет. Гана токтолгон ат эле. Маалым, аке. Маалымат тегиз эле болду окшойт, аке, а? Ооба. Жашың канча дедик, аке? 5 ас. 5 асы. Раза күчүндөгү ат экен да, жаныбар. Аке, көчтүү, курсак белдүү, жакшы ат экен. Болду, базарыңызды берсин, аке, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп, ат кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү жана жакшылыктарды алып бара турган аттардан болсун, аке. Сорун ашып, ким алса дагы атын чыгара берсин. Көчтүү, жакшы жылкы экен. Бери карап бир жололоп койчу жаныбарды. Машалла, болду, болду. Эй, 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 эй. А, жакшы.